Президент Садыр Жапаров бүгін 24 ноябрда Баку шаарына болгон иш сапарынын алкагында Азербайджан Республикасынын президенти Ильхам Алиев менен сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Эки тараптуу соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык кызматташуунун актуалдуу маселелери боюнча кеңири баарлашуу болуп, Кыргызстан менен Азербайджандын ортосундагы өз ара аракеттенүүнү мындан ары арттыруунун келечеги талкууланды. Азербайджандын президенти белгилегендей, эки тараптуу мамилелердин динамикасы Кыргызстан менен Азербайджандын элдеринин бири-бирине канчалык жакын экенин ачык көрсөтүп турат. Бүгүнкү күндө эки мамлекеттин кызыкчылыгына багытталган соода жүгүртүүнү көбөйтүү, инвестициялык саясат жана башка бир катар актуалдуу маселелер чечилүүдө. Баарлашуунун жүрүшүндө Ильхам Алиев өзүнүн Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапарын жылуу эскерип, эми келерки жылы президент Садыр Жапаровдун Азербайджанга жооп иретинде мамлекеттик сапарын күтүп жатканын кошумчалады. Өз кезегинде президент Садыр Жапаров акыркы жылдары мамлекеттер аралык мамилелер болуп көрбөгөндөй деңгээлге жеткенин канааттануу менен белгиледи. Кыргызстан стратегиялык өнөктөшү Азербайжан менен достук жана өз ара колдоо мамилесин жогору баалайт. Быйыл эки өлкө ортосунда дипломатиялык алака түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы тууралуу айтып жатып, Садыр Жапаров бул датага карата жакшы натыйжаларга жетишилгенин баса белгиледи. Атап айтканда, жогорку деңгээлдеги байланыштардын динамикалуу бекемделиши жана кеңейиши Кыргызстан менен Азербайжандын парламенттеринин, өкмөттөрүнүн жана тармактык ведомстволорунун ортосунда активдүү өз ара аракеттенүүгө алып келди. Мындан тышкары, ал өткөн жылы эки жогорку деңгээлдеги сапар болгонун кошумчалады. Мамлекет башчыларынын деңгээлинде мамлекеттер аралык кеңеш түзүлүп, анын биринчи жыйыны болуп өттү. 2022 жылы өз ара сапарлардын жүрүшүндө жетишилген бир катар макулдашуулар практикалык динамикага ээ болду. Жыйынтыгында эки өлкө лидерлери Кыргызстан менен Азербайджандын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү бекемдөөгө жана арттырууга өз ара умтулууларын ырасташты.